бул жерден акча алып иштеп атасыз. Мэрияда көтөргөн адам жок болуп атат да, баары эле пара болуп. Акыркы 2 ай аралыгында Ош шаарындагы бир канча көчөлөрдүн эки тарабы автоунаа токтотуучу жайга айланды. Мурун айдоочулар унаасын акысыз токтотуп жүргөн жерлерге эми 20 сомдон акы төлөп жатышат. Айрым жарандар калк жыгыш жерлерде көзөмөлдөөчүлөр 50 сомго чейин алып жатышкандыгын айтышат. Читаш келди дагы 50 сом пул болот деди. А мен түшүргөнгө эле 50 сом десем, ал неме болбады, унабады. Чек бер онда десем, чек бизде жок, бирок беришиң керек деди. Форма кийип келди. Немеси дагы жок жана знагы. Форма менен эле келди. Жилети жок деген? Жилетти да любой сатып атпай, onu алып эле кийип алып турган, бирок ошону бизге мына неменен чечип берсе болмок да, мэрия жактанчы. Ушул нерсени чечип берсе элге жардам болмок. Азыр сезон алма алып келип сатып атабыз, башка кылып атабыз. Бирок мэрияда көтөргөн адам жок болуп атат да, баары эле пара болуп калды. Чек алам мен, любой жерден чек алам. Аналардан ham азыр Араванскийдин берип Курманжановкадан да алып калып турду. Чекчи. Чек беребиз ошол станка пул албачу эле да. Мына Араванскийдин ойлой келип аткан Курманжановка көчөдөнчү. Анан Зайнабиновдан да чыкканда ал мечиттин биягынан да албайт эле да. Чек жок болсо мен ойга пул бербейм, кетип калам. Чек бергиле берем деп айтам. Келечектерге койгондо станкаларга же болбосо машина келип токтотайын десем токтотпой атат. 20 сом бересиң деп. Мына көчөлөгө же белгиси же ызнагы жок эч кандай. Жөн эле жерден 20 сом ала береби? Ушундай качан порядок болот бирок. Мына жерге стоянка, мына жер платный стоянка, мына жер платный стоянка эмес деп айтып койбойсуздарбы? А биз келип сайлабыз, анан кийин башталат экен да. Жок, мына азыр машинаны чыгарбай атат. 20 сом бербесең чыкпайсың дейт. Любой жерде өзүм ишиме жооп берем. Аткан ишиме. Мен уруксат эле мерден волонтер иштеп атам. Анын өчүрүп эле койсоң. Неге? Неге тамыз атасың? Канча иштеп атасыңар бул жерде? Бул жерде парковка, станкада иштеп атабыз. Кимге бересиздер акчасын? Өчүрчөй акча. Анын. Менден алыс жөр жаман болот деп коркутууга аракет кылып, кол шилтеп кетип калган жаран Ош шаарындагы Райымбеков көчөсүнүн эки тарабындагы автоунаа токтотуучу жайды караган кызматкер. Ал мындагы автоунаалардын ар биринен 20 сомдон алып жатат. Алгач айдоочуларга чек бербей жаткан. Камерага тарта баштаганыбызда унаа ээлерине ККМ аппаратынан чыгарылган чек бере баштады. Акчаны эмне себептен алып жаткандыгын сураганыбызда алгач жооп берүүдөн баш тарткан менен акыр аягы маектешүүгө макул болду. Ак деп кара деп сүйлөгөндө, чындыкты сүйлөгөндө мен берде өзүм жумушумду аткарып атам биринчиден. Экинчиден мен бул жерде станкада иштеп, мен план тогом. Берде Момун деген ака келип койгон, мына чек бар, квитанция бар, мына бейжик бар. Бүт ошол менен иштеп атабыз биз мына. Ошол ака койгон. Жок, бул чек силер станкада бүт ошо брат карайт. Чекти качан аласыңар, кимден аласыңар? Эртең менен бизге берет да, оны ылдыйдагы, оны станциялар иштеп жүрбөйбү? Ошол жерге ошолорго берет, мен келем да ошолордон алып, жумушумду жүрөм. Райымбеков көчөсүнөн кийин шаардагы Тешикташ базарына келдик. Ал жердеги автоунаа токтотуучу жайды караган кызматкер суроолорго жооп бербеди. Бирок колундагы чектен бир даана алдык. Кызыгы кассалык көзөмөл машинасынан чыгарылган чектер окшош болуп чыкты. Эки жайды бир адам, тагыраагы Абдимомун Тагаев аттуу жаран иштетип жатыптыр. Алар ККМ аппаратынан алдын ала чек чыгарып алып, аны айрым гана айдоочуларга беришет. Көпчүлүк акы төлөөчүлөр жөн эле акчасын бере салып жол алышат. Эреже боюнча айдоочулар акы алгандан кийин гана чек чыгарылып берилиши керек. Жол боюна автоунаа токтоочу жай кылып пайдалануу демилгесин Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгы көтөргөн. Бул жол менен казнага пайда түшүрүүнү көздөшкөнүн билдиришет. Шаардын 32 жерине унаа токтотуучу жайларды ачууга уруксат берилиптир. Учурда 7 ишкер менен келишим түзүлүп, иштеп жатышат. Алардын эсебинен сентябрь айында 105 000 сом казнага түшкөн. Муниципалдык менчик башкармалыгы калган жерлерде да автоунаа токтотуучу жайларды ачууну көздөп жатат. Негизги мына борбордуу көчөлөр деп атап айтып кеттим, базардын ичиндеги Райымбекова, Карасуйский көчөлөрү, наркы Масалиева көчөлөрү, Курманжандатка, Ленин көчөлөрү, южный жакта Төлөнов көчөлөрү, Шакирова көчөсү, андан тышкары тиги Орский райондун көчөлөрү, Разахова, Салиева көчөсү, теги базардын ичиндеги Бешкөпүрө көчөлөрү ошол кайсы жерде автотоктомолор көп токтогон жерлерди иретке келтирүү максатында биз кайрадан тиешелүү мамлекеттик ишканалардын макулдогон негизинде бүгүнкү күндө иш алып барып атабыз.
Ошондо булар сиздерге төлөй турган акчадан сырткары өздөрүнүн чыгымдарын эсептеп канча сом коюшту алар өздөрү чечеби деген суроо болот. Өздөрү чечкен үчүн ошол 20 сом коюп атпайбы? Ошо чыгымдарын эсептеп. Анда башка сиздер менен биз ал үчүн биз 50. Демек алар 50 сом койсо дагы өздөрү билет экен да. 50 сом өздөрү жок, 50 сом кое албайт. Жергиликтүү бийлик көчөлөрдүн талапка жооп бербешин унутта калтыргандай, себеби Ош шаарынын ички көчөлөрү аябай тар жана унаа тыгыны үзүлбөйт. Мындай шартта жолдун бир бөлүгүн унаа токтотуучу жайга айлантуу канчалык туура чечим экендиги ар бир жаранды ойго салат. Казынага каражат түшүрүп жатышканы алкоого ала турган иш. Бирок ал үчүн алгач шарт түзүп, жок эле дегенде автоунаа токтоочу жол сызыктарын чийсе жакшы болмок. Ош шаарынын вице-мэри Жасур Айзимов унаа токтотуучу жайлардын чийимдери эми чийилип башталат деп жүрөт. Азыр биздин максат биринчиси да местный бюджетке акча түшүрүш, экинчи максат ичинде тартип болуш керек да, машиналар каалаганча коюп кетет да, экинчи линияга коюп кетет. Ошону бир контроль кылып, ошону кичине көзөмөлгө алыш максатыбыздан бар да. Линиялар кайыкта? Линияларды энди баштайбыз. Ал бар. Ошону баштап алып кылып алган кылбайбы? Мен айтып атам, азыр бул пробный да. Эртең эгерде эл бизге каршы чыкса, туура эмес, болбойт десе, биз аны токтотуп коюшубуз мүмкүн. Мындан дээрлик 4 жыл мурда унаа токтотуучу жайларда акы алууну токтотуу сунушун шаардык прокуратура жергиликтүү бийликке берген. Натыйжада бардык муниципалдык жерлерге акы алуу токтотулган. Эми жергиликтүү бийлик шаардык кеңешке унаа токтотуучу жайлардын акысын 10 сомдон 20 сомго көтөрүп берүүнү сунуштамак болуп жатышат. Ал колдоо тапса, акы дагы жогорулашы ыктымал. Нургелди Каныбек уулу, Асылбек Турдалиев, Бейтарап, Ош шаары.